Адал менен арамдын барк маанисин эмнеде? Санат кылган кадимден нарк мааниси эмнеде? Дилде болот купуя сыр маанисиң эмнеде? Билбеген шайтан сөзү дейт, ыр маанисиң эмнеде? Эгерде болот сыр деген, эрмек болот ыр деген, бетинде болот тур деген, белинде болот кур деген, хандарда болот так деген, кара болбойт ак деген, назия болбойт нак деген, саналуу болбойт сак деген, багбандын жайы бак деген, эр канаттың ат деген. 3 ай 90 кыш деген, ырыскың экен тиштеген, уйкуда өтөт түш деген, пешене терин шыпырып, пештүү кетпен көтөрүп, баш этегин кайырып, азамат чөлдөң иштеген. Ысык көл барып алалап, Индустан кетет куш деген, сары чаян куйругу сая турган шиш деген, чулдураган тажиктер чычканды көрсө муш деген, агаманды көрсө куш деген, байларда болот мал деген, саялуу болот тал деген, самабар салкын жай деген, салтанаттың чай деген, сайып койсоң азууну сарттаратын тай деген, кызыл куйрук нар деген, кызыл дилде зар деген, кылмышың мында көп болсо кыямат жолу тар деген, какшатат экен жигиттиң карап коюп каш кагып, калем каш сулуу жар деген, эшекти тажик хар деген, жыланды көрсө мар деген, Чымбайдан келет туз деген, чырайлуу болот кыз деген, чебердин баары уз деген, чилде болот буз деген, уруну көрсө туз деген, аң эчкини тажик буз деген, байларда болот пул деген, бактарда болот гүл деген, 12 айды жыл деген, 14 той 9 ил деген, жаман сөздүң айтпаңар, адамдын көңү гүл деген, ыштанды тажик изар деп, ылайды тажик гил деген, түндүк табайт ит деген, жетимдин мойнун бит жеген, байларда болот бут деген, капырда болот бут деген, бышыкчылык маалда мөмөнүн алды тыт деген, жылкынын кени казакта, шалынын кени сузакта, өрдөктөй мойнун созгондоң өзбеги көп өзгөндө, кар кетип баары жаз болот, карга кузгун тозгондо, батырдын баары майданда, мейис кени шайданда, илимдин кени букарда, койдун кени гисарда, канде көрүк кушарда, күрүчтүн кени анжиян, мейиздин кени Наманган, парчанын кени Маргалаң, кара чай кени Кашкарда, кара кой кени Кочкордо, жылкынын жайы Жумгалда, түлкүнүн кени Тарколдо, топуздун кени Саркулдо, хандардын такты Коконду. Нысап берген пенделер көңү дайым пикирде, колу кылып кайырды, тили дайым зикирде, мергендин оту чакмакта, иттин көөнү капмакта, бакылдын көөнү ар кимде, акыл болбойт акмакта, эшикке чыкпай эригип, олтурсаң үйдүн төрүндө, күндөштүү катын күндөлөп, күн түнү көөнүң эринде, жеп үйрөнгөн жел бугуз, жазасын алар көрүндү, чабендес көөнүң улакта, чабактын жайы булакта, сарттын байы сарайда, кыргыздын байы алайда, шыбырга кеткен уурулар, баштары калат кайдарда, иши бүтүн адамдар эсеп менен пул кылат, ишкилиги кул кылат, короосуна кой кылат, конок күтүп той кылат, кайры жолун казгандар кайреттүү иш кылат, уул кызын урматтап. Кийгенин кымкап киш кылат. Дүнүйөсү көп болсоң, ит аягын мис кылат. Ыкыбалдуу эрлерге кыз жакшысын туш кылат. Жаман катын жолукса, жакшың эрин кул кылат. Аш кылсаң, ичин кылгылат, ак үйүн таптап жол кылат, алган эрин зил кылат. Айткан тилдиң албастан адамды бир кул кылат. Арам адал иш кылбай, көңүлүңдү кир кылат. Оромолуң кайрып ачып коет уялбай, опсуз кетет арманың, осолдугун тыя албай. Кир басып кашы кабагын, ай, кылбасы башын тамагын, чала була жугансып, чайкабайт казан аягын. Аялдардын жакшысы беш убак намаз окучу, 5 күндө шалча токучу. Жамандыкка пейли жок, арам ишке мейли жок. Жаман айтпайт эрине, жакшы болот элине. Укурук бойлуң узун чач, бели тутам калем каш, колу чебер кара каш, назары жакшы марттардын ушундай болсун алганы. Манаска тийген каныштай маанайы болуп жайдары, эрине тургай андайдын элине тиет жардамы. Боларман чыккан марттардын боз каржыга салганы, бойдоктор күйүп өлгүдөй бото көз болсун алганы. Санатка кирген марттардын сарала туйгун салганы, уландар күйүп өлгүдөй узун чач болсун алганы. Ак жолборстой марттардын ак шумкар болсун салганы, акмактар күйүп өлгүдөй ак жамал болсун алганы. Берешен жоомарт марттардын бедерлүү туйгун салганы, белгилүү сулуңар жерге беш көкүл болсун алганы. Көк бедөө минип ойнотуп, көк тайганды жойлотуп, көнү калыс марттардын көрктүү болсун алганы. Карчыга болсун чүйгүнү, кара көз болсун сүйгөнү, кара боз болсун чапканы, кайырга тийсин тапканы. Белинде пулуң барында бергенден жакшы бар бекен, көзүңдүн нуру барында көргөндөн жакшы бар бекен. Бейиштен чыккан беш соолук, көзү көкар көк кочкор, көбөйткөн Муса пайгамбар. Жүнү майын жибектей, тиштери тизген берметтей, куйругу кант набаттай, сүтү ширин шербеттей, козголбос коңур жаны бар койдон жакшы бар бекен. Жан эгемдин казына тойдон жакшы бар бекен, сопуларына балдарга саарадан жакшы бар бекен. 3 ай 90 өткөндөн абардан жакшы бар бекен. Айланма көлдө жарк этип, айланып учуп карк этип, каздан жакшы бар бекен. Жаңы өспүрүм уланга бели тутам беш көкүл, наздан жакшы бар бекен. Желеге кулдун байласа, жери жатык көк шибер, түздөн жакшы бар бекен. Жемиштин баары тең бышып, күздөн жакшы бар бекен. Кара башы жасчыга кан алдында желбиреп, туудан жакшы бар бекен. Карчыга салып казалса, уудан жакшы бар бекен. Суусап жүрүп бир жутса, сууктугу муз чабара, суудан жакшы бар бекен. Асманда жүрсө жарытып, айдан жакшы бар бекен. Жокчулуктан эр карып, жокко жатын чыгарып, байдан жакшы бар бекен. Эгемдин туту амирин, эрте чыгып кеч батып, күндөн жакшы бар бекен. Эрди катын эрмеги, эч адамдын иши жок, түндөн жакшы бар бекен. Алаканга саласың ак буудайдың ас чачып, арбытып түшүм аласың, жерден жакшы бар бекен. Ата эне болот бирөөнү, акылы жок катынга эрден жакшы бар бекен. Кара калам ак кагаз, кандардын ишин бүткөрүп, акаттан жакшы бар бекен. Сары жилик кой жорго, саман торун кара жал, самаган жерге жеткирген аяттан жакшы бар бекен. Жайы жайы келгенде жараган мүшкүл ишине марттан жакшы бар бекен. Алыскан учарган аты аттан жакшы бар бекен. Кадырга кетип кыз. Алган катындан жакшы бар бекен? Эй, жеткилең болсоң, билерсиң, жер жакшысы саз болот, ат жакшысы боз болот, эр жакшысы таз болот, кыз жакшысың уз болот. Богогу салык, бойлу кез, бойго жеткен кыз болот. Болжошуп коюп астыртан боларман жигит дос болот. Жаман сөздү көтөрүп, жакындын көңү кош болот. Жакшы сөздөн буйрубай, жамандын пейли корс болот. Эр өлгөн катын тул болот. Кудай берген байлардын сандыгында пул болот. Кара тоо башы кар болот. Ыракы кыз тууганың бир көрмөккө зар болот. Нар баласы лөк болот, хан баласы бек болот. Эр канаты ат болот. Катташпаса карындаш, беганадан жат болот. Кайыр кудай жолунда бергендин баары март болот. Чары таштың айланып, чаначыны байланып, чарык жыртып, кардачып, мергенге ударт болот. Атка салган жүл болот. Жаман сөздүң айтпаңар, ай, адамдын.